Бир молдоке такыба, Алладан корккон адамга барып сурайт экен: «Эй, молдоке, бул жашоонун рахаты эмне?» — дептир. Молдоке айтат деген ойлоду да, сенин жашооң рахат деп айтат экен деп ойлогон да. Особняги бар экен, Лексус машинасы бар экен. Молдоке туруп айтат экен: «Айтсам, таарынбайсыңбы?» «Таарынбайм». «Ачууланбайсыңбы?» «Ачууланбайм». «Э, бул дүйнөнүн рахатын айтып берейинби?» — деди дейт. «Бул дүйнөнүн рахаты — камышты кармап чычып отурсаң, ушул рахат», — деди. Мындан рахат не? Анан баягы бай ачуусу келип, жанагы малда сени шылдыңдай деп бир урат. Молдоке «Мейли, мен сага чындыкты айттым» деп кетет. Аллах Таала жанагы бай адам үйүндө барып жамбаштап жатып, пульт менен кино көрүп атса, ичи бурайт. Кечээ айтып бердим, э, нажасный периште кууп келет, э, көчүктү бир беште кысып турат, ушуну айттымбы? Эми жанагыныкы кууп келди, көчүктү кысып турган ачпай койду, чыча албай жатат, ичи көйүп атат. Алладан тура. Эми айткылачы, чыча албай жаткан адам байлыгын ойлонобу? Жок. Эмнени ойлонот анда? Алланы ойлойт. Чычыш керек да, болду, башка эчтеке ойлонбойт алчы. Анын расчету болду. Баялы тамак алып келди, тамак менен урду. Чыча албай эсен, сен мени урасың, тамак бересиңби? Жакшы көргөн баласы келе, эркеледи эле, ыргытты аны, ыргытып таштады. Ачуусу келип атат, жүгүрдү молдокеге. Молдокеге барып айтты: «Эй, токтот, эмне болду мага? Бүт рахат менден качып кетти, тамымдагы эчтекем көзүмө көрүнбөй калды, туалет эле көрүнө калды». Молдоке дем салып айтат экен: «О, могу даракты көрдүңбү? Артына барсаң, камыш бар, кармасаң гана чычасың», — деп. Камыштан жок. Жүгүрүп барып камышты кармаганда, денесинен назасы чыкканда кыйкырды дейт: «Аттың ай, аттың ай, мындай рахатты эч жерден көргөн жок». Азыр көргүлө, таштар, сиз менен биз, сиз менен биз баардыгыбызда болгон мындай окуя болгон, зарабыз толуп калган, болду беле элдин көзүнчө? Я туалет таппай баратасың, бирөө учурашып атса да укпайсың, туурабы? Качан туалет тапкандан кийин зара кылганда оозуңан эмне деген сөз чыгат? «Мындай рахат жок бекен, жок бекен». Таксылар, бул Алланын рахматы, бул Алланын рахматы, билсеңер, таксылар. Умар радиаллаху анху айткан: бир мунжу адамды карады, көзү сокур, кулагы дүлөй, чолок. Айтты: «Ушул адамдан Алланын рахматын көрүп атасыңарбы?» «Кайсы рахмат? Көзү сокур, баардыгы мунжу болсо». «Э, бул кенен сыйып атпайбы, ушул Алланын рахматы эмеспи?» — дейт. Көрдүңүздөрбү, мен силерге Алланын бир нематтарын айттым. Канчалыгыбызга бизге жакшылык, немат берип койгон Алла. Ошон үчүн, туугандар, Аллах Тааланын жолуна чыгайлы, Алладан коркойлу, Аллах Тааланын жолуна чыгып, Алланы таанып өлөйлү, таасыр.